Assalamu alaykum Kasbek ustaz, den soğluğunuz jakşı, Allah milimizge berekesin bersin omin. Suro, men medresede işteymin, nam bışırıp, jaşım 38'de, 5 balam bar deyip. Kuday taalam sizge oomatın bersin. Kuday taalam işinizde jürgüsün. Allah taalam daima kılgan işinizdin meynetin, adal jol menen baldarınızdın ilim, bilim arkulu kaytarıp bersin. 5 balam bar, kudayga şükür deyip, bir paraga jakın jattaganmın. Kur'an jattagan baldardı körüp men uşunçalık ökünöm. Kur'an jattay albaganım emne kılsam bolot deyip. Суроомундай чын жүрөктөн берилгени байкалып турат. Кадимкидей көзүмө жаш эмерилип атат да. Дагы бир окуп берейинчи ушуну. Мен медреседе иштеймин дейт. Нан бышырып дейт. Жашым 38'де. 5 балам бар. Аллага шүгүр. Бир парага жакын жаттаганмын. Куран жаттаган балдарды көрүп мен ушунчалык өкүнөм. Куран жаттай албаганым эмне кылсам болот дейт. Иштебесем дагы болбойт экен дейт. Убактысы болуп, убактысын бөөдөдөн бөөдө куру бекер кетирип текке жумшап аткан адамдарга бул сабак да. Иштеп 5 баласын багып ошентип ысык оңой эмес, ал нан жаап иштөө да ар бири чыдай албайт, камыр журуп таңзардан туруп жана башка кылат. Ошентип бирок Куран жаттай албай атам, убакыт жетпей атат деп ушундай бир төпөйүл болуп аткан бир тууганыбызга Аллахым убактысынан береке берип, тапканы адал мээнет менен кайтып келип, ошол убактысына береке берип, Куран жаттап бүтүүнү арзуусуна жетип, Алланын эң жакын олия пенделери болуусун Аллах насип кылсын. Бир тууганым, мындай кеңеш, мындай суроолор биздин устаздарыбыздан көп суралган. Ошондо эртең мененки жана жатардан алдыңкы убакытты үнөмдөп пайдаланыңыз дейт. Эртең менен жумушка камырды баягындай жууруп чыгуудан алдын жарым саат жок дегенде Алланын сөзүн жаттаңыз. Анан кечкисин жатар жаттаңыз, жок дегенде ушул эки убакыт менен токтотпой улантсаңыз, кадимкидей Кудай таалам зээниңизди ачып Куранды жаттап бүтөсүз буюрса.